Баарыңыздар ассалам алейкум, кыз элим. Жумушка барып аткам кадимкидей эле. Заря деген жакта жүрөм азыркы учурда. Заря базар, Нурлан базар, Новопавловка. Жолдо баратсам, бир кызды коюп кетиптир мына. Жүрөгүм чыдабай атат, кыз элим. Согуштан эмес, жолдон кырылып атабыз. Согуштан эмес, жолдон кырылып атабыз, кыргыз элим. Жап-жаш кыз жатат жерде муздап. Балким, ата энесине азыр кабар жете элек. Жөн эле өтүп бараткан жолдо кыз каза болуп калыптыр, кыргыз элим. Машина коюп кетиптир. Урматтуу, биздин урматтуулар, сураныч, эч кандай концерт, эч кандай бир жыргалдарды элге тартуулай бербей, жол эрежесин бузбаганга бир закондорду киргизеличи. Андан тышкары жолдо эле кырылып калып атабыз, кыргыз элим, жолдо эле кырылып калып атабыз. Мындай жашоо болбойт, кыргыз элим, мындай жашоо болбойт. Бизге жол эрежесин бузбай үйүбүзгө аман эсен жете тургандай гарантия болбой калды, кыргыз элим. Сураныч, ушул видеону таркатып жибергиле.